Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун коопсуздук кеңешинин катчыларынын жыйыны коронавируска байланыштуу белгисиз мөөнөткө жылдырылды. Бул тууралуу кечээ күнү РИА Новости маалымат булагы ЖККнын маалымат катчысы Владимир Зайнединовго таянып жазып чыкты. Жыйын 16 апрелге белгиленген болчу, пандемияга байланыштуу белгисиз мөөнөткө жылды. ЖККнын тышкы иштер жана коргоо министрликтеринин кеңешинин жыйыны өтө турган күнү азырынча белгисиз, дейт Зайнединов. ЖКК уюмуна Кыргызстан, Орусия, Армения, Таджикистан, Казахстан жана Беларусь өлкөлөрү кирет. Кыргыз өкмөтү жардамга муктаж, аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө тамак аш азыктарын сатып алуу үчүн 200 миллион сом бөлдү. Тиешелүү чечимге премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев кол койду. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирет. Чечимге ылайык финансы министрлиги өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал мезгилинде турмуштук оор абалда калган жарандарды тамак аш азыктар менен камсыздоо иш-чараларына 200 миллион сом өлчөмүндө акча каражаты бөлгөн. Бул чечим халктын социалдык жактан айырылуу категорияларын коронавирус инфекциясынын жайылуу шарттарында колдоо максатында кабыл алынды. Каржылоо Кыргыз Республикасынын 2020 жылга бюджети жана 21-22 жылдарга болжолу жөнүндө мыйзамында каралган мамлекеттик бюджеттик резервинин каражаттарынын алкагында жүргүзүлөт. Аймактардагы тийиштүү гуманитардык жардамды бөлүштүрүү үчүн өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү жеке жоопкерчилик алат. Нарынга өзгөчө абал учурунда каттоосу бар жарандарда кире албайт. Аймактын коменданты Уланбек Алиевтин айтымында кеп катталган жери нарында, бирок учурда башка аймактарда жүргөн жарандар тууралуу болуп жатат. Чектөөлөр жергиликтүү тургундардын саламаттыгын сактоо максатында киргизилди. Алиев белгилегендей, дары дармек жана азык-түлүктөрдү жеткирүүгө атайын унаалар бөлүндү. Белгилей кетсек, өзгөчө абал режими Нарын шаары жана Атбаш районунда 30 апрелге чейин күчүндө болот. Ош шаардык ички иштер башкармалыгына 2 дезинфекциялык туннель орнотулду, деп маалымдайт Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы. Билдирүүгө караганда, мындан ары милиция кызматкерлери жумушка дезинфекциялык туннель аркылуу өтүшөт. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев дезинфекциялык туннелдерди ооруканаларга жана адам көп келүүчү жайларга да орнотуу пландалып жатканын айтты. Дезинфекциялык туннелдер улуттук кыймылдардын бири тарабынан орнотулду. Кыймылдын активисттери шаардык ички иштер башкармалыгына 400 дана атайын коргоочу формаларды жана 5000 дана коргоочу бет капта тапшырышты.